Өзүң миллионер болуп базарга барасыңбы? Супермаркет, гипермаркет толтура турат жана народныйдан бир 50үсү бардыр көп болсо жакшысынан. Ошо 50үсүн да бүт алып кой 50 миллионго. Товар павар, соодагер поодагер менен бүт алып, хозяинин старший кылып кой ошол жерге. Мейли дейин, 50 народный. 1000 доллардан Дагы канча калды? 48 миллион 500 миңиң калды. Дагы эмне алсам? Менден жашыра албайсың, э? Билем канча бар экенин, э. А, жана Айбек Карамов жана УАЗы менен аппаратын сатып атыптыр, ошону алып койбоймунбу? Эмнеге? Гастролго чыкпаймынбы? Азыр эркек болсоң, былчылдата өлөсө тепкилемек мына ушу. Эмнеге? Ай, өзүң миллионер болуп, эми гастролго чыккың келип атабы? Келе. Ай, сен деген Юрмалада ырдашың керек, Ласкалада ырдашың керек, Славянский базар дегендер, Аузия Даусу дегендер толуп атпайбы, ошолорго барып ырдашың керек. Ал дагы жакшынакай үйүндө жакшы жерге колдошушуң керек. Анан келип алып, жаман УАЗга түшүп алып, анан Алайга барып, Бүлөлүдө деп ырдагың келбейби? Ушундайыңан экөөбүзгө акча табылбайт да, ушундайыбыздан табылбайт да, жарашпайт да, акча, байлык жарашпайт. Ушинтип ырысыбызга тыгыркып атса, кантип табылсын? Жанагы уктуң беле, Жамбыл менен Абдылда, Рахман үчөөнү? Ошолор да так экөөбүздөй болуп ырыс кыркарлар. Эмне болуп? Үчөө балыкка барат. Балыкка барып отурса, толгондон Жамбылга алтын балык түшүп калат экен да, карасаң. Анан алтын балыкты жейин деп атканда эле Абдылда суга жалаң чуктанып эле жей коеюн деп атса, сүйлөп ийет экен: «Э, мен алтын балыкмын, жөн балык эмес, үч шартыңарды аткарып берем, пайдаланып калгыла», — десе, үчөө үчөөнү бөлүп алат бирден шартты. Анан Абдылдан: «Айтыңыз шартыңыз», — дегенде эле, ал сразу эле алкы жаман неме, мясокомбинаттын директору болгул мени дейт экен. Ал келесе, Кыргызстанда мясокомбинат жок экенин билбейт. Анан алтын балык анысын дагы айтып: «Кой, уят карбайын», — деп, байкуш өзү уялып, анан бир мясокомбинат салып берип, ошого директор кылып коет экен. Карап отуруп, моментальный кылат экен да. Карап отурса, Абдылда жок дейт. Жылан сыйпагандай сыйпалап эле таппай калып: «Э, каяка?» — десе, алтын балык айтат дейт: «Ал уже мясокомбинатта директор болуп отурат», — деп. Карачы бат аткарганын. Анан? Аңгычакты Рахман айтат экен: «Мени Кумтөргө президент кыл», — дегенде, сразу эле Кумтөргө барып отуруп калат экен. Ада жок дейт. Жалгыз Жамбыл калат, үңкүйүп отуруп унчукпайт, каяка кетип калышты деп отурат дейт. Анан алтын балык айтат экен: «Жамбыл Камчиевич, болуңузчу, мен кургап баратам, болуңузчу», — десе, «Шартыңызды айттыңыз», — десе, «Э, менин шартым ошол жана экөөнү восстановить этип, могул аракты ичип алып, эртерээк үйгө кетели», — деп коет дейт. Карабайсыңбы, ушинтип отурса, анан кантип анан жугат бизге? Ай, байке, аны коюңуз, менин курсагым аябай ачып кетти. Андан көрө могу жерде тамак болсо я. Ошону айтпайсыңбы? Акча карай табылып, аны ким таштамак эле, экөөбүз да казакпыз, жок акчага уруш. Урушуп еще. Андан көрө чын эле тамак болсо, эмне тамак? Могу жерде 3 койдун күндөн бери. куйрук майына жасалган, булоолонгон, жаңы бышкан манты болсо я, кандай болот эле? Жаңы бышып, могу жерге алып келип койсо, э, столдун үстүнө. Экөөбүздүн ортобузда, стөлдө. Касканды оозун ачайынчы. Жыты буркурайт, силерге да барып атабы я? Бул жерде кетчуп турат. Уксус бул жерде. Уксус, кара мурч. Лаза, лаза бул жерде. Приправа. А, приправаны алып коюңуз. Так. Алыңыз, сиз улуу эмессизби? Жок, сиз алыңыз. Кел, экөөбүз тең. Чоң эле алайлы, экөөбүз тең ачка эмеспизби? Калактуу кызык. Ысык экен дагы. Бирөөнү жеп атканда бирөө муздап турсунчу. Мен да ошентип алайынчы. Тамчылап баратыптыр. Кеке, албайсыздарбы сиздер дагы? Алып атам. Лазадан сүйкөп койчу, лазадан. Тилиңди тим эле илбой жакка тартып атпайбы? Мен 85-чи мантуну жеп атам, дагы жейм, дагы. Мен жегим келбей калды. Мен канчаны жедим? 78-ди жедим. Акыркы жеген Уят кылбай, мантым- 80 кылып койчу. Жок. Акыркы жеген мантым тамагымда туруп калды. Сеники туруп калса, меники акыркы жегеним турган турбаганын билбейм. Иши кылып, мен биринчи мантунун үстүндө отурам жактан бери эле. Аппетитиңиз укмуш экен, алыңыз. Мына, бирок тойбойт экенсиң, сен тойбойт экенсиң. Мен Башка эле дагы- тамак жейинчи, башка эле тамак. Өзүң бир жакшы. Мен сизге өз колум менен плов жасап берейинби? Ой, молодец. Өзгөн күрүчтөн. Өзгөн күрүчтөн, сабиздин сарысынан алып. Аны Сиз мен эле баса туура коюңуз. кылам. Чыга, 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 чыга. Мен койдун куйрук майын кууруп жиберейин, сиз 100 граммдан басып албайлыбы, 100 Ай, граммдан. кой туруңуз, мен могу куйрук майды кууруп жиберейин азыр. Чизасы менен закуска кылабыз. Чыз, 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 чыз. Чиза ал эмне? Жана сызык, койдун куйрук майын кууругандан чыккан бар го, чизасы. Аны бизде сызык эле деп коет. Аны тип эле чиза деп өлө сонун ат коюп алыптырсың. Кана эмесе, чиза менен 100 граммдан алып берчи. Жакшы ат экен, чиза деп эле. Бизде аны чоң кишилер жебейт деле, бала бакыра кысыгып кичине жейт, болбосо алып чыгарып эле коебуз эле. Давай. 8-мартыңардын өтүшү менен, урматтуу аялдар, майрамыңыздар кут болсун. Март майрамы, март айы бүт эле майрамыңар силердин. Силер бар болгула, силер болбосоңор, биз каяктан болмок элек? Анан биз да бар бололу, биз болбосок, силер кимден төрөмөк элеңер? Аман бололу, эсен бололу, кел, алып ели. Эй, андан көрө койдун мына, карачы, бышкан этти карачы. О, бигилкилдеген куйкалап бышырылган койдун эти. Бүтүн бышкан койдун эти, э? Карчаны. Кабырга, кабыргабы? Устуканда бейин, тилип тилип кел. Кел, кабыргадан. Дагы алайынчы. Мен дагы бир жейин. Кел. Этти устукандап жибербейсизби? Куйрукту, А, куйрук магабы? Куйрукту, кисар куйругунан алгам, атайын кисар куйрукту. Куйрук, сен жамбаштан мен Укмуш экен. алайын. Кел, менин куйругуман ооз тийип койбойсузбу? Албетте, албетте. Салиманын куйругунан ооз тийиш керек, албетте. Салиманын куйругунун таттуулугу. Бул диета кармаган куйрук. Менин жамбашыман деле кичине ооз. Ошо эле майлуу экен. Туурап ийейин. Этти туурап ийейин. Мен чучукту Чучукту кесип, кара кесегине салып койчу оозго бирде. Тузун карачы, тузун. Жуткуңду келтирбей, чайнай эле бергиң келет. Кел, камырды сал. Үстүнө. Мынакей, мынакей. Чыкты куй, чыкты. А, чыктыбы? Мына, мынакей. Чыкты куй. Мен кашык менен аралаштырып ийейин. Нарындыктар этти көп жейт эмеспизби? Өзүм жака коюураак аралаштырайын. Мага деле. Ак селден үстүнө сал. Селеме. Шорподон жаңыртып ий. Кел, шорподон. Кел, алып аялам. Өзүңүз баштаңыз. Селдеден бирден алып кел. А, селдеден, келиңиз, алыңыз. Карачы, таң бери чайнабай эле жутуп ийесиң. Албайсыңарбы, эмне жалтырасыңар? Алгыла, силердин деле курсагыңар ачты. Жумуштан түшүп эле бияка келдиңер да. Таң бери кыргыз кандай эринчээк, ия. Бир казак менен кыргыз экөө бактын түбүндө жатат дейт. Казак эринип, «Алмабыз аузума түш» десе, кыргыз айтат дейт: «Ойбой, казагым, ошону кантип эринбей айтып атасың?» — дейт. Эй, мен тамак жегим келип кетти. Мен дагы. Рахманым кетпесе, жатып алсын, мен жейм, билгениңерди кылып алгыла, акчасы менен аңга турсун, же, же. Өлүп кетсин.